Максат менен Сайкал кайрадан жарашып жатабы? Кийинки убакта Максат менен Сайкал бирге жүргөндөрүн көргөндөр бар сыяктуу, бирок эч кандай сүрөттөрү жок. Анан акыркы убакта Максат ар кандай сүйүү жөнүндө жеке баракчасына билдирүүлөрдү да жазып турат. Анан алардын катталуучулары булар кайра табышып алыштыбы деген суроо коюуда. Бирок аны билген эч ким жок. Бул чынбы же калппы, дагы эле белгисиз. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Белгилүү ырчы Анжелика кыз Сайкалды адам ордуна көрбөй. Жакын арада кыз Сайкал менен Анжелика бир жерде чогуу отуруп калышат. Анан кыз Сайкал күлүп жайнап отурса, Анжелика аны жаман көзү менен карап калыптыр. Бул окуяны бир топтор байкап калат. Эмнеге күлүп жаткан кыз Сайкалды Анжелика жаман көзү менен карады деп чоң суроо салгандар көбөйдү. Ушул видео Анжеликаны менменсиген адам экенин көрсөтүп салган жокпу деген суроо бергендер да бар. Маалымат булагы: Аргумент.kg. Спортко коюлган акчалар.